Салам барыңыздарга, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн бизде дагы бир даамдуу тамактардын бири грузиндердин чахахбили тамагы. Эми менин сүйүктүү рецепттеримдин бири болуп калды десем болот. Андыктан сиздер дагы видеонун аягына чейин көрүп, сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Бизге керектүү азыктар: бир тооктун эти, салмагы болжол менен 1 кг 300 граммдай болду. Ошондой эле 5-6 даана кара өрүк. Алгач баардык керектүү азыктарды даярдап алсак ыңгайлуу болот. Кара өрүктү ылайыктуу идишке салып, үстүнө кайнаган суу куюп, отко коебуз дагы 1-2 мүнөт кайнатып алабыз. Ал эми 5-6 даана чоң кызанактардын кабыгын сыйрып алышыбыз керек. Оңой болушу үчүн бычак менен тилип, үстүнө кайнаган сууну куюп 5 мүнөттөй тыныктырып койсок, кабыгын сыйрып алуу оңой болот. Ошондой эле бизге 2-3 даана чоң пияздар керек. Пияздарды жөн гана ичке кылып туурап алабыз. Ал эми тоокту болсо муундарга бөлүп туурап алабыз. Эгер чоңураак кесимдер болсо дагы бир аз кесип, бардыгын өтө майда эмес, өтө чоң эмес, орточо кесимде туурап алабыз. Кез келген тоок боло берет. Үйдө багылган, дүкөндөгү же болбосо бройлерный тоокторду деле колдоно берсек болот. Төш этин дагы 2-ге бөлүп, андан кийин чарчы кылып туурап алдым. Кара өрүктөрдү болсо темир торчодон өткөрүп, эзип алышыбыз керек. Эзилген кара өрүктөн бизге болжол менен 100 граммдай керек. Эми казанга бир аз өсүмдүк майын куюп, май жакшылап ысыганда тооктун эттерин салып, күчтүү отто эки жагынан кызарта кууруп алабыз. Кызанактардын болсо кабыгын сыйрып, 4кө бөлүп, андан кийин дагы 2-3 бөлүккө бөлүп туурап алабыз. Эттин баардык суусу бууланып чыккандан кийин жарым аш кашыктай туз, чай кашыктын учуна бир аз кара мурч, ошондой эле сөзсүз түрдө хмели сунели татымалынан 1 аш кашык кошуп, жакшылап баардыгын аралаштырып 1 мүнөттөй кууруп алабыз. Андан кийин тууралган кызанактардын баардыгын салып, күчтүү отто дагы бир 2 мүнөттөй куурусак, кызанактардын ширеси бөлүнүп чыгып, бир аз шорпо пайда болот. Ошол кезде капкагын жаап, отту азайтып, 30-40 мүнөттөй демдеп коебуз. Албетте бул тооктун этине дагы жараша болот. Эгер үйдө багылган тооктор болсо, анда 1 саат, 1,5 саатта деле бышышы мүмкүн. Ал эми дүкөндөгү тооктор 30-40 мүнөттө эле бышат.
Ага чейин биз бышаарына 10 мүнөт калганда табага өсүмдүк майын куюп, май жакшылап ысыганда пияздарды салып, пиязды кызарта кууруп алабыз. Өтө аябай көпкө куурубайбыз, бир аз жумшарганча гана кууруйбуз. Ал эми көк чөптөрдөн сөзсүз түрдө кинза чөбүн колдонсок, бул тамактын өзгөчө даамын берген дал ушул чөп. Кинзаны майда кылып туурап алабыз. Ошондой эле 2 тишче сарымсакты дагы майда кылып туурайбыз. Куурулган пияздарга аягында 30-40 граммдай ак май кошуп, жакшылап аралаштырып коебуз. Ак май дагы өзгөчө таам берет, андыктан сөзсүз түрдө кошуңуздар. Эми этибиз абдан жумшарып даяр болгон тамагыбызга куурулган пиязды салабыз. Ошондой эле эзип алган кара үрүктүн эзилмесин кошуп, жакшылап аралаштырып, дагы бир 5 мүнөттөй кайнатып алабыз жай отто. Ошо менен тамагыбыз даяр болот. Тамак бышкандан кийин отту өчүрүп, көк чөптөрдү жана сарымсакты кошуп, жакшылап аралаштырып коебуз. Эгер көк чөптөрдөн кинзаны такыр эле жактырбасаңыз, анда петрушкага алмаштырсаңыз болот. Бирок айтып кеткендей эле кинза өзгөчө даам берет. Андан кийин тамагыбызды бере берсек болот. Негизи бул тамакты чуңкураак идишке куюп, дал ушинтип өзүнө эле берсек аябагандай даамдуу, тоюмдуу тамактардын бири. Эгер кааласаңыз, жанына каптал тамак кылып күрүч же башка гарнир бышырып койсоңуз деле болот. Достор, мына ушундай өзгөчө даамдуу тамак болду. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Жасаган тамактарыңыздарды менин Instagram баракчамды белгилеп чыгарып турсаңыздар болот. Даамдуу тамактар деп катталсаңыздар болот. YouTube каналыма да каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып коюңуздар. Алдыда дагы көптөгөн кызыктуу видеолор болот. Ал эми ушул видеого лайк басып, комментарий калтырып коюуну дагы унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.